Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары, амансыздарбы? Мынакей, Таласка iPhone 15 келди. Мен кармап турган iPhone 15 болгондо дагы рассрочка менен, баштапкы төлөмүн төлөбөй да алып келсеңиздер болот, туугандар. Бул жакта iPhone'дун баардык түрлөрү келди. Бул дүкөн жаңы ачылды. Мынакей, жаңылары да бар экен, булары да бар экен. Redmi'нин баардык түрлөрү, рассрочка менен дагы алсаңыздар болот, наличка да алсаңыздар болот. Дарегин ана мен сиздерге айтып коеюн, мынакей, ушул Көктөмдүн эле тушунда, ачылганына 3 күн болуптур. Мынакей, шарлар байланып, talasmobile.kg. Анда эмесе мен сиздерге суроо жооп кылып, бул жакта сатуучу балдардан сиздерге маалымат алып берейин. Ассалам алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Аллага шүгүр. Өзүңүз? iPhone 15терди алып келген экенсиздер. Буюрса, иншалла. Жакшы жаңылык экен Талас үчүн. Бул кандай шарттар менен берип атасыздар iPhone 15терди? 14төр деле барбы? Кандай телефондор бар негизи? Айфондордун жана ошондой эле Samsung, Redmi үлгүсүндөгү телефондордун баардык түрлөрү бар. Рассрочка шарты боюнча айта кетсем, любой телефонду баштапкы төлөмсүз эле, через банк, ислам негизинде. Ислам принциптери менен, э? Исламдын принциптери негизинде 2 жылга чейин алса болот. 2 жылга. Жана ошондой эле без банк ала турган болсо, 2 айдан 6 айга чейин 30 пайызын төлөп, калган остаток суммасын 6 айга чейин бөлүп беребиз. Жакшы экен, э? Бул жерде 14, 15 жаңылары. Жаңылары да бар. Ошондой эле бул товарлардын баардыгын биз элдерден сукта кылып чогултпойбуз. Булардын баардыгын биз Дубайдан, Кореядан заказ беребиз. Өзүбүздүн иштешип жүргөн байкелер бар. Привозной. Привозной. Буларга гарантия, ошо рассрочка ала турган болсо, төлөп бүткүчөктү технический брактары каралат да. Жакшы экен. Бул кайсы моделдер? iPhone 13, 14? Айфондун баардык түрлөрү бар. Азыркы ушул жерде турган моделдерди айта кетсем, iPhone 11 Pro жана ошондой эле 11, XS, XR, 12, 12 Pro жана ошондой эле 13 Pro, 13 Pro Max үлгүсүндө өтөт. 13 Pro Max'тардын да буусу бар. Буусу бар. Булардын азыр жаңысы чыкпай калды. Основной эле азыр булардыкы буулары келет. Жаңылары дагы заказ боюнча келет негизи. Жакшы экен, туугандар. Чынында эле караңыздар, мынакей, Бишкектеги ЦУМга барганда ушундай выборлорду көрөт элек. Таласта бул жигиттер привозной айфондун баардык түрлөрүн мынакей алып келип кызмат кылып атат экен. 15ке чейин алып келип коюптур. Ишиңиздерге, соодаңыздарга береке берсин. Жаңы ачылды го дейм, э? Жаңы ачылды. Бул Таластагы точкабыз, бул биринчи эле точкабыз эмес. Ошондой эле биздин точкаларыбыз Москва шаарында дагы ушундай эле эки точкабыз иштеп атат. Ак дагы рассрочка түрүндө берилет и ошондой эле Бишкек шаарында ЦУМда жайгашкан. ЦУМда да бар, Москвада дагы бар. Москвада дагы бар. Могул бууларды дагы рассрочка бере бересиздерби же только жаңыныбы? Баардык түрлөрүн, буусун дагы, жаңысын дагы. Ошондой эле бул жерде Redmi үлгүсүндөгү, Xiaomi телефондор да бар жаңы. Буларды Жакшы дагы экен. рассрочка алса болот. Ассортимент чын эле, туугандар, күчтүү экен ассортимент. Бул жакта аксессуарлар бар экен, э? Аксессуардын да бар. Айфондорго оригинал заряддагычтар барбы? Оригинал заряддагычтар бар. Мынакей, булар кетет. Булар эми баягы продажный оригиналдар болуп эсептелет. Ошондой эле люкс качестволор бар, жакшы. Наушниктер, э? Наушниктер. Эми азырынча биз жаңы ачылдык, пока товарлар толук кире элек. Дагы буюрса, баягы полкаларда жетишсиз болуп, полкаларды жасатып, баягы аксессуарлардын да баардык түрлөрүн заказ берип атабыз азыр. Жакшы экен. Ишиңиздерге ийгилик. Наличка алса дагы бир аз арзаныраак болсо керек, э? Арзаныраак болот. Эми баягы рассрочкадан ылдыйраак кылып беребиз. Мына, туугандар, мен силерге дарегин айттым. Телефон издеп жүргөн болсоңуздар, түз эле ушул жерге келиңиздер. Чын эле өзүңүздөр караңыздар, көрүп тандап аласыздар. Привозной, бул жакта скупкадан колдон түшүп кеткен же болбосо бир көп колдонулуп, батарейкалары алмаштырылган эмес, жакшы телефондорду алып келиптир. Чын эле видео лайк басып коюңуздар, туугандар. Ушундай телефон издеп жүргөн бир туугандарыңыздарга дагы сөзсүз түрдө бул видеону жөнөтүп коюңуздар. Жаңы ачылган дүкөндү келип колдоп коюңуздар. Негизинен ошондой жаңы ачылган дүкөндөрдү колдоп кое турган болсок, булардын иши жүрүп кетет, туугандар. Канча рынокто конкуренция көп болгон сайын, ошончо, туугандар, бул элге жакшы болот. Андыктан ушул дүкөнгө да келип, соодасын жүргүзүп, иштерине салым кошуп коюңуздар. Келерки чыгарышка чейин сак саламатта калыңыздар.